بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد الله سبحانه وتعالى سلامة тынчылыгы, аманчылыгы жалпы жамаатыбызга, эли журтубузга, мамлекетибизге, бүтүн ааламга Алланын рахматы тынчылыгы болгон болсун. Аллаху субханаху ва тааля ар бир момун мусулмандын жүрөгүнө тынчылык, сакинат, жай баракаттуулук, бейпилдүүлүк берген болсун. Жана Жумаа менен жумаанын ортосундагы убада кылынган Кудай Таала тарабынан берилген улуу сый, ажыры азым болгон сооптор жалпы жамааттарыбызга жеткен болсун. Иншаалла бүгүнкү жумаа баяныбыз мечитке кирүүнүн адептери, анын сүннөттөрү жана ибадат кылуунун адептери айланасындагы баяныбыз болот иншаалла. Аллаху субханаху ва тааля Куран аяттарында мечиттердин улуулугу, алардын берекети жөнүндө жана мечитке кирген инсандын кадыры жана Аллахтын ага берилген сооптору жөнүндө иншаалла табиин кылабыз. Аллаху субханаху ва тааля бул баяныбызды жалпыбызга берекелүү кылып, жүрөк көкүрөк көөдөндөрүбүздө ыйман уялап, баяндарыбыз жугумдуу кылып, Аллаху субханаху ва тааля жашоого күч дөм берип, жаңы тилек, жаңы бир үмүттөргө бир шоола чачкан баяндардан кылсын иншаалла. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаху субханаху ва тааланын дүнүйө элдерине жана бейиш элдеринде айтылуучу салам, аманатчылык, бейпилдик эң улуу калима болгон саламдашуудан кийин Аллаху субханаху ва тааланын улуу Куран аяттарында ушул жер ааламда Кудай Тааланын үйү деп аталган, мечит деп, Байтулла деп аталган орундардын кээ бир орундарына токтолобуз. Катар орду боюнча 17-чи катар менен орун алган Ал Исра деген Куранда улуу бир баш сүрө бар. Ал Исра сүрөсү кеч киргенде адам баласынын күндүзү бою чарчап чалыккан денеси эс алып, анан бир убакта намазга туруучу бир убакыт элестетилет. Ал Ал Исра сүрөсүнүн мааниси түнкү сейил, жылдыздар жанып, ай ааламды кооздоп турган бир мезгилдеги Пайгамбар алейхиссалату вассаламды Масжидул Харам, Аллах Тааланын байтынан Масжидул Акса, Палестин жергесинде жайгашкан Акса мечитине түндө бурак тулпар менен сейил кылып келиштигин баяндаган Куран аяттары менен баштайбыз иншаалла. Аллаху субханаху ва тааля Ал Исра сүрөсүндө анын алгачкы аятында Бисмиллахир рахманир рахим. Субханаллази асра би абдихи лейлан минал масжидил харам илал масжидил акса аллази баракна хаулаху линурияху мин аятина иннаху хувас самиуль басир. Садакаллахул азим. Аллаху субханаху ва тааля ааламдагы жерлердеги орундарды эң бир улуу, эң бир берекелүү орундардан бир орун кылып, жер жүзүндө орун алган, жайнаган мечиттердин ордуну бир тууган баян кылат. Жер бети каймактап, аалам жаралган кезден баштап, жер бетине бина болгон мечит бул баарыбыз умра зыяратына, хаж зыяратына барып таваф кылып жаткан Алланын үйү. Жер пайда болгон менен тарыхы тең болгон мечиттин тарыхы мына ушундай даражада. Аллаху субханаху ва тааля ал жердин казыгын бекем кагып, ал жердин ордун бекемдеп, инсаният түздөлүп түптөлгөнгө чейин аны периштелер
таваф кылып абат кылып турду. Алгач ирет периштелер ааламы ал жерди таваф кылып Байтул Маамурга чейин тавафта турду. Жана те кыямат күнгө чейин бул мечиттин тавафы бүтпөйт дейт. Мечитке кирүүнүн фазилети, мечитке кайсы бир адам даарат алып тууганын, даарат алып маанавий, материалдык жана маанавий болгон, руханий болгон кирденүүдөн, руханий жана материалдык болгон булгануудан тазаланып, пакизаланып, тулку боюну тазалап, гусул алып, тырмагын алып, чат сакалын карап, бети башын жууп, колу бутун жууп, денени пакизалап, андан кийин малабис дейт. Үстүндөгү кийимдерини ар түрлүү кирликтерден, ар түрдүү пластиктардан тазалап, мечитке бисмилла деп кадам кирген, кадам койгондон баштап, периштелер ага сооп жаза баштайт. Тазаланды. Руханий жана материалдык бир пакизаланууга адам кадам жасады. Жумушундадыр, үйүндөдүр, сапардадыр, жолдодур, дүйнөнүн орундарынан кайсы бир орун борбосун, нети бүтүн ааламдарды жараткан Роббил ааламинге байланды дагы руханий тазалануу башталды. Ал мечитке жете элек. Ниет жаралып жатат бир тууган. Бүгүн жума экен. Эл журтка окшоп, мен дагы адам болуп, эл болуп тытына бербей, жабыша бербей, кудай дейинчи бир жарым саат, алла дейинчи деп ниетине келгенде ниет жаралды. Улуулук аруулукка кадам ташталды тууган. Мешитке жете элексиз, үйдө олтурасыз. Үйдө олтуруп жамбаш таалыды диванда отуруп эмгектеп эмгектен тартадыңыз, түбү көрүнбөйт. Алла, жаз келди, жамгыр жаап жатат, аалам жаңыланды. Мынаундай бир адам, мен дагы бир жүрөгүмө ыйман уялап жаным жай тапсынчы. Жаным жай таап курсакты тойгозсо болот. Бирок руханият ач калганда ал адамдык сыпат менен адамдык катардан анча алыстап калган болот. Ошол руханий көкүрөк көөдөн ачтыгын толтурайынчы деген убакытта сиз даарат алып жатканыңызда Кудай Таала ошол даараттан түшүп жаткан тамчылар менен денедеги бүтүн бир кирдикти, денедеги бүтүн бир оордукту, денедеги бүтүн бир салмакты, денедеги бир бардык оор жүк, кайгы капа сар санааны баарын кетире баштады дейт. Эми урматтуу бир тууган, мечитке болушунча көркөм, болушунча жыпар жыттуу болуп материалдык маанавий пакизалангандан кийин кагынып силкинип мечиттин бошогосуна та бисмилла, бисмилла деп оң бут менен киресиз. Ишиңиз оңорула баштайт. Мечиттин тартиби киришинен баштап эле оңолуп атат. Оң бут менен киресиз. Сүннөт, машаалла. Бисмилла. Киргенде жөн кирбейсиз. Аллахумма фтах лана абваба рахма. Аллахым, боорукердиктин, ырайымдуулуктун эшиктерин ачкын мага деп. Бисмилла деп кирдиңиз. Мечиттен эми баш бактыңыз киргенде бизге үрүп болуп калган кээ бирөөлөр аябай кыблага биринчи орундан орун алып, дили Аллага байланып, өзү кыблага жүздөнүп жашоодо мындай учур аз болот. Даарат алып, колуна тасбий алып же зикир чалып кыблага жүздөнүп олтурган убакыт аз болот. Ушундай дили байланып калса, эшиктен кирип ассалому алейкум дейилсе бул сүннөткө жарабай калат. Эшиктен тазаланып, пакизаланып кирген адам акырын өзү ичинде Аллахумма фтах лана абваба рахматик дуа окулду тамам, баарынын көңүлүн бурдуруп ассалому алейкум десе биякта отурган адам алейкум ассалам дейилинбейт. Бул сүннөт эмес. Кирүүнүн адеби, тартиби мына ушундай. Бүгүн адам баласы космосто учуп, аба мейкиндигинде учуп, деңиз океандын түбүндө балыктай сүзүп калган балында, убагында бүтүн бир өлкөлөрдүн, балким бүтүн бир ааламдын, балким Европанын, балким биздин бүтүн адам баласынын кайгысы бир маселеде. Ал
чыныгы адамдык абийирде, чыныгы адамдык наркта, чыныгы насилди жоготуп баратканда, кандай кылсак биз чыныгы адамзаттын өңүн түсүнө киребиз? Кандай кылганда биз чыныгы адам болобуз? Кандай кылганда биз чыныгы адамдыкка кайтуу маселеси алгачкы маселе. Акчалар бөлүнүп жатат. Эмне үчүн? Маданияттуулук үчүн. Ал маданияттуулук неме? Маданияттуулуктун түбүндө адеп ахлак жатат. Дүйнөдө өтө көп акча ушуга коротулат. Бирок адам адам катары калыптанып, маданияттуу болуусу, адамдык сыпатын жоготуп коюусу өтө коркунучта турат. Адам Аллах Таала адамдарды Улуу Куран аятында "Валакад карраннал бани адама" биз адамдарды чындыгында миллиондогон жаралмыш махлуктардын ичинде эң бир керемдүү, урматтуу кылдык. Эгер ошого татыктуу болсо гана дейт. Дүйнөдө урматтуу бир тууган адам баласы үчүн эмне гана кызмат кылбайт? Уй сүтүн берет адам үчүн. Этин, каймагын, терисин, жүнүн, кой майыл, төрт түлүктүн баары, тоо таштын баары адамзаттын бактысы үчүн агып жаткан дарыядан бийик-бийик көрүнүп турган салабаттуу тоолордон тартып баары адам үчүн. Аллаху субханаху ва таала мына ушундай кылды, урматка татыктуу кылды. Эгер ошол сыйга татыктуу болсо, эгер ошол сыйдан тайса, ал эң тахкир болгон, кор болгон жан жаныбардын сабынан орун алат дейт. Демек урматтуу бир тууган, бүгүн дүйнө аалам аксап аткан адеп ахлак жөнүндө улуу сөз, улуу баян. Аллаху субханаху ва тааля улуу Куран аяттарында астаузу билла амма ятасаалун анин набаил азим аллази хум фихи мухталифун. Садакаллаху азим. Пайгамбар алейхиссалату вассалам пайгамбар болуп жиберилгенден кийин Мекке мушриктери көчөлөрдө, базар учарда, жер жерлерде башы бирикти дагы өздөрүнчө күбүр шыбыр сөз айтыша баштады. Башы бириккен жерде эле түбү жок сөздөргө киришти. Эмне деген сөз? Ай Кудай, жаңы пайгамбар чыгыптыр, ал ушундай кылат экен, ал тигиндей кылат экен. Төрт адамдын башы бириккенде ушундай болуп калды. Жибрил периште вахийди алып келип амма ятасаалун, ал калай калк Мекке мушриктери эмне жөнүндө сурашып жатышат? Аллаху субханаху ва тааля Куран аяттарында жооп кылып анин набаил азим, кыямат күнүнө чейинки эң улуу кабар жөнүндө, эң улуу кабар жөнүндө сурап жатышат дейт. Кыямат күнүнө чейин Курандан башка улуулук, Курандан башка асман менен жерди байланыштырган улуу кабар келбейт. Анин набаил азим, эң улуу кабар жөнүндө. Эми ошол улуу Куран аяттары адам баласынын төрөлүп тээ кабырга барганга чейинки жашоонун бир бөлүгү болгон жашоо эшиктерини жаап түбөлүктүү ааламдын эшигин ачканга чейинки таалим, тарбия, адеп, ахлак, адамдык кадыр барк менен адамдык асылдуулукту, тарбиялуулуктун кабарын берип келет. Адам кандай гана бир чекте болбосун, кандай гана бир деңгээлде болбосун, ал руханий көрөңгөсүнүн бай болуп, ток толуп жашашында адеп ахлагынын көркөм болуп, кооз болуусу менен анын абийиринде дейт. Демек урматтуу момун мусулман бир тууганын мечитке кирүүнүн тартиби өз алдынча. Бирөөгө азар берип койбосун, акырын бош орун болсо бош орунга келип олтурсун. Бош орунда бирөөлөр көрсө акырын келе бериңиз, орун бар деп сүйлөбөсүн, балким ишарат менен, ишараттар менен өтө этият кылып, ишараттар менен чакырып, ишарат менен орун берип, үн көтөрүлүп
Кыймыл аракет көбөйүштүгү демек ал адепке жатпайт дейт. Себеби бүтүн бир убакытта периштелер канатын төшөп турган бир бейпил убакыт болот. Аллаһынын рахматы курчап турган орун болот. Урматтуу момун мусулман бир тууганым, бир акыйкат бар. Ал акыйкат дем алуу үчүн дүйнөдөгү эң кымбат эс алуу орундарында болуңуз. Ак бактадай ак шешепте жатыңыз. Суудун эң тунугун, тамактын эң даамдуусу келсин. Бирок түн бир окунда, же болбосо жуманын бир жумаа күнүндө тыгылып, кысылып, чөгөлөп олтуруп, эли журт менен кыблага карап туруп олтурган рахатты балким таба албайбыз. Ал рахат жок. Рахатты Кудайым дилге берет, жүрөккө берет. Алтын такка олтургузуп, ак сарайда олтургузуп, жүрөгүңүздөн тынчылыкты сууруп алып койгон болсо, сиздин көкүрөгүңүз, көзүңүз балпылдап жанып, коркунуч менен жүрөк кысылуунун ортосунда болуп калат. Ал жайбаракаттуулук, ал бейпилдик Аллаху субханаху ва таалага бенделик кылуу менен келет. Жүрөктөгү тынчылык, жүрөктүн оорусу, сарсанаанын жеңилдөөсү бардыгы мына ушул биздин ибадатка, тилибизден чыгып жаткан сөзгө, дилибизде түйүлүп турган маселеде, башыбызда айланып, ойлонуп турган маселеге байланыштуу болот. Аллаху субханаху ва таала мечиттерди абад кылуу жөнүндө улуу аят айтылат. وَمَنْ يُعَمِّرُ مَسَاجِدَ اللَّهِ مَسَاجِدَ اللَّهِ Аллаху субханаху ва тааланын мечиттерини абад кылуучу адамдар деп туруп يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ Кудай таалага чындап ишенгендер жана кыяматта бейиштен үмүт кылгандар мечиттерди абад кылат. Мечиттерге келип намаз окуйт. Элинде, жеринде мечитке муктаждык болсо, мечиттерди куруп берет. Элдин өзөктүк таалим, тарбия, адамдык барк, нарк, насылды мына ушулар өзүнүн үлүшү менен жер каймактагандан баштап кыяматка чейин элдин биримдигин, элдин ырысын тымагын, элдин улуулугун мына ушундай абалда бир жолго салып, элдин башын бириктирип, дүйнө акырет бактылуугуна жол көрсөткөле туугандар. Мен юмину билла. Аллага ийманы бар. Акыретке ийманы бар адам мечит абад кылат, куралат. Анын кемчиликтеринен кабар алып сурай алат. Эмне муктаждык бар экен, кандай экен деп. Себеби бул Аллаһынын үйү бир туугандар. Тарыхта булуттар менен сүйлөшкөн падыша өттү. Харунур Рашид. Тарых барактарын барактап көрүңүздөр. Харунур Рашид бул жагы Индия менен Кытайдын ортосунда салтанат жүргүздү. Салтанаты кең болду. Эриги олтуруп анан асмандагы булутка сүйлөдү. Асмансыз булут болобу? Сарсанаасыз адам болобу? Эй булут, сен жаныңды каерге кааласаң жаадыргын, менин салтанатым чоң, ал жерде мен ушурумду алам деди. Шамал кайда айдаса ошо жака кайда барсын, кайда төксөң ошол жерге төк, мен ушурду алам деп сүйлөгөн Харунур Рашид падыша өттү. Даанышман падыша эле. Казан аяк кагышып күндөрдүн биринде өзүнүн өмүрлүк жары жуфту халалы Зубайда энебиз менен казаны кагышты. Ушул падышада дагы. Баягы падышанын дагы тузу кемиптир деген сөздөй даанышман Харунур Рашиддин үйүндө катыны менен кермур айтылышты. Талагын берип салды машалла. Зубайда энебиз ким эле? Зубайда энебиздин колунда малы дүйнөсү бар, башында акыл эси бар, адеп ахлагы ийбасы бар аял эле. Зубайда энебиз Таифтен Маккага, Арафатка суу тарткан. Жолоочуну суу карган. Дүйнөдө эң улуу орундардан бир орун болгон Арафатка суу алып келген. Дүйнөнүн төрт бурчудан барып, суу барбы деп алакан такылдап ажылар 9-Зулхиджада Арафатта турат.
мына ушул Арафат күнүнө булак суусу Таифтен суу алып келген. Мына ушул убакыттан тартып бул аялдын кышыны, ишини жасаган, аткарган эмгегини бир дагы белдүү адам баласы кайра жасай элек дейт. Бүгүн тарыхый чындыкка күбө болуп, анын курган жолундагы суу түтүктөрү бүгүн ошол тарыхый чындыкка далил катары кыйраган жери кыйрап, калган жери калып, сакталып турат. Гер мурайтышып талак айтты, талагынын сөзү эгер бүгүндө деп турат. 24 саат ал. 24 сааттын ичинде менин мүлкүмдөн чыгып кетпесең, талак, экөөбүз ажыраштык деген сөз оозунан кетти. Падышанын сөзү сөз, айтылган сөз, атылган ок дүңдөй түштү. Анан ачуу келгенде акыл качат. Бир аз ойлонуп караса татынакай акыл эстүү бир топ баласынын апасы болгон аялды талак койду. Күн отуруп вакыт чыкылдап өтүп жатат. Ажырашуу мезгилге жакындашып жатат. Мына ушунда Рум деп аталган мамлекет, Иран, Ирак, бул чөлкөмдө Турциянын кээ бир мамлекеттери кирип турган Рум салтанатынын башы көрүнгөн аалымдарынын баарын чакыртырды. Калем кармап, китеп ачкандын баарын чакыртырып, мен ушундай жоосун жасадым, бунун жолу кандай? Шайтанга алдаттым, азгырылдым, жол тапкыла дейт. Эч бир жан жол таба албайт. Сиздин салтанатыңыз бул жагы Индия, бул жагы Кытай болсо, шамал менен учурганыңызда дагы чыгып кете албайт. Аял колдон кетет деп айтат. Мына ушунда бул кабар бир даанышман Олияга жетип барат. Ким калды бул салтанатта? Мына ушундай калды. Алып келиңиздер дейт. Акырын желегин желбеге салынып, басса дагы баспагандай болуп, Харун Рашиддин көзүнө көрүнүп, бул эми эртерээк кыймылдабайбы деп ушинтип олтурганда, Харун Рашид падышам, сиздин салтанатыңызда Куран китеби барбы деди. Куран китеби бар. Алтын менен жазылып коюлган Куран китептер бар. Алдырыңыз. Куран алып келди. Хазрат, мүмкүн болсо колуңуз менен ачыңыз. 29-чу параны барактаңыз. 29-чу баракты, параны барактап келатат. Анан андан жин деген сүрөнү ачыңыз. Жин деген сүрө бар. Суратул жин. Окуңуз деди. Саваттуу падыша окуп келди. Аяттын башы Кул ухия илайя аннаху истамаа нафарун минал жин деп башталган аяттарды окуп келип, анан бир аятта токтоштукту суранды. Астаузу биллахи фа иннал масажида лиллахи фала тадуу маллахи ахада. Бул аятка токтолду. Фа иннал масажида лиллахи, албетте мечиттер Алланыкыдыр. О, мунарасы асманга жетип калса дагы бул Алланын мечити. Фа иннал масажида лиллахи, албетте мечиттер жер жүзүндөгү кайсыл жерде болбосун, кайсы континентте болбосун, ал Алланын мечити. Куран айтып турат. Фала тадуу мааллахи ахада, эми Аллага кошуп ширк кылбагыла. Инна ширка ла зулмун азим, ширк бул өтө чоң зулум жана күнөө деп турулат. Башка бир аятта келет. Куранды жабыңыз деди. Харун Рашид жапты. Күндү карап күн отурса тамам, талак, кайра кайтып ала албайт. Акыл эс, сулуулук ээси, даанышмандуулуктун ээси болгон аялы махрамдыктан чыгат, кетет. Айтыңыз деди. Эми сиздин салтанатыңызга эң жакын болгон мечитке Зубайда энебизди жеткириңиз деди. Зубайда энебизди падышалыктын көркөм салынган мечитине жеткизип койду. Анан Харун нараш турады. Кыймылдабайсызбы? Бул вакыт өтүп жатат деди. Болду деди. Аяттын мааниси албетте мечит бул Аллахтын үйү деп турат. Бул мечит сиздин мүлкүңүзгө кирбейт. Кудай буйурса сиздин аялыңызга талак дагы түшпөйт. Аялыңыз аял бойдон калат. Айткан сөзүңүз мечитке кириштиги менен сакталып калынат деди.
Бул мечит сиздин мүлкүңүз эмес деди. Иннал масажида лилла. Албетте мечиттердин баарыгы Аллах Таала жолунда вакф. Анын вакфтыгы ушундай улуу. Жердин 7 кабат түбүнө чейин вакф. Жерден баштап аршы аалага чейин үстү вакф болуп турат. Ага эч ким ээлик кылууга акысы жок дейт. Ал эми вакфка ким кол сала турган болсо, анын жазасы өзү менен. Тарыхта Фил сүрөсүдө пил ээлери деп Байтуллага кол салган адамдын тарыхы Куран аяттарында бажырайып бүтүлгөн жазылган. Ал Пайгамбар алейхиссалам төрөлөлөктө болгон окуяны бүгүн 10 жашар ак көз, кара көз балдардын тилинде тилават кылынып келинет. Те кыяматка чейин сабак болуусу үчүн сакталды туугандар. Демек мечиттин улуулугу, мечиттин берекеттүүлүгү, мечиттин орду те кыямат күнүнө чейин мына ушундай туугандар. Бул бир баян менен айтып жетилүүчү нерсе эмес. Мечит мечитке кирип отурулган адамга Алланын рахматы желкелерине уюду дейт. Алланын рахматы жаады. Мечитке бир кирип намаз окуп чыккан адамга Аллах Таала башына тийип турган балеени көтөрүп коёт. Кабак менен каштын ортосундагы балеени көтөрүштүн убадасын берди. Олтурган жери кыямат күнгө чейин күбөлүк берип турат. Эй Аллахым, мага мынабул адам олтуруп ушул жерден эмне кылды эле? Өмүрүнө ырыскысына береке бергин деп турат ошол жер. Мечитте кайсы мечитте окубаңыз? Балким үйүңүздүн бир бурчу сиз үчүн, тахажутуңуз үчүн, кээ бир намаздар үчүн орундур. Кыямат күнгө чейин күбөлүккө өтөт, дуа кылат дейт. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын сахихтеринде, сахихтер жыйнагында келет. Маузиари ябкияни. Ааламда эки бир орун чыныгы адам баласы үчүн ыйлайт. Ааламда эки орун ыйлайт. Ал орун кайсы орун? Балаңыз боордон бүткөн балаңыз жаназаны көтөргөндө 10 мүнөт ыйлайт, көз жашы токтойт. Артында калган аялыңыз бир жыл олтурар, эки жыл олтурар. Жашоонун өзүнүн ыргагы менен кетет. А бирок эки орун бар, кыяматка чейин дуа кылат. Сиз ибадат кылып пешенеңиз тийген жер дуа кылып турат. Экинчиси болсо сиздин кылган жакшылыкты жасаган иштериңизден сооп көтөрүлүп турган аршы аала эң жакшы салих амалдар жыйылган орун. Аллахым ал пенденин өмүрү рызкына береке бергин, жакшылыктар токтобой турсун деп дуа кылып турат дейт. Урматтуу момун мусулман бир тууганым, баяныбыздын акырында адам ким болбосун, чачы тим кара 40 жаштагы жигит болсун, салтанаты дөөлөтү бийик болсун, зоболосу улуу болсун, жүрөгүндө ыйман уялабаса аны өзү баа берип, мен кандай адаммын, жакшымынбы деп өзү өзүгө канааттанбашы мүмкүн. Мечитке буту колу соосунда келе албаса күндөрдүн биринде Кудай Таала эсине салат. Канекелем басып барганга чама чаркым жетсе барсам, намазкандардын жүзүн көрсөм, намазкан даарат алган колдорду карасам, даарат менен жүзүгө суу тартылган жүздөрдү карасам, алар дүйнө элдеринин эң жакшы элдери турбайт беле? Адам баласы текеберлик менен же болбосом түшүнбөстөн, барктабастан, баалабастан капилет басып туруп бул берекеден алыс болсо, адам канчалык күчтүү болбосун, ал алсыздыкка кайтат. Эки күн ичи ооруса буралып адамдык сыпаттан чыгып калат. Эки күн жетет. Аллах Таала ден соолук берип, элге кошулуп, бир тилек бир максат болуп кыска берилген өмүрдү топук менен, канеет менен, чыныгы адамдык авириңизди даңалап жашоо менен, чыныгы наркты көрсөтүп жашоо менен, чыныгы адеп ахлакты көрсөтүп жашоо менен өмүр өткөрүүнү насип кылсын. Балким бир карапайым адам кети менен чабат, дарак менен сүйлөшөт, көк чөп менен сүйлөшөт, агып жаткан суу менен сүйлөшөт. Ал өзүнө көөдөнү толуп жашайт, кылып жаткан ак эмгегинен көңүлү толуп жашайт, кан тактынын эң чокусунда отурат. Бирок
аткарып, кылып жаткан ишинен жийиркенип жасаса, бул жашоонун бактсыздыгы туугандар. Кайсыл орунда кандай абалда болбоң, Аллаху субханаху ва тааля көкүрөк толуп, көөдөн толуп, көк асманды көрүп кубанып, жашоодон бар таап, рахат жашоону баарыбызга насип кылсын. Субханак аллахумма бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля ант, نستغفرك ونتوب إليك آمين يا ربي اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا او جراتقن الله بزدي جوختون адам кылып жараттың ырысқы бердің өмір бердің гевете гепшир бердің акыл эс бердің эми өзіңді таанытқын өзіңді алыс кылбагын я ربي Бул дүйнөдө баары нерсе өтүүчү, кетүүчү аманат. Аллахым чыныгы жүздөр менен, чыныгы бактылуулук менен өзүңө жолугууну насип кылгын. Аллахым элибизге, жерибизге тынчылык бергин. Чыныгы ага инилик, бир туугандык сезимдерди бергин. Элибиз, журтубузду өзүңдүн рахматың менен курчагын. Элибиздин дыйканчылыгына, чарбасына Аллах Таала өзүңдүн жаратмандык сыфатың менен берекелер бергин я Робби. Аллахым, ооруканаларда жаткан оорулуу бейтаптарга өзүң шифа берген. Эли журттан алыста, бөтөн эл бөтөн топуракта, уул кыз ата энеден алыс болгон, эмгек, тиричилик, жашоо деп жүргөн ага ини, бир туугандарга Аллахым табият кырсыктарынан, каш кабак ортосундагы бале кырсыктардан алыс кылгын. Өзүң рахмат назарың менен назар кылгын. Ааламга, элибизге, жерибизге, бүтүн ааламга тынчылык берген я Робби. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر آمين الله تعالى وشل баяндарыбызды калың журтка калайыкка жеткирип кышындадыр жазындадыр эмгектенип жаткан инилерибизден ош бирим жамаатынан Аллахым өзүң разы болгун дайым жакшылыкка кызмат кылуучулардан кылгын жакшылыктын жартысы кылгын Ага башка ушу болгон ага инилерибизден өмүр ырыскысына берекелер бергин я Робби. Өзүң колдоп өзүң коштогун. Аллахумма иннака афуун керим я архамар рахимин. Аллаху акбар.